мынакей туугандар, жеке таң болду. Чубага жустазым кабыры дагы бүтөйүн деп калды. Жаман ооруп өзүмө гүл алып айтам, китеп карай турган болуп айтам. Сакталып турабыз, менен жакшы болгонду айтайын, макулу таксырым. Жөнөтүп тура бериңчи, мен ушул күндөн мони күндөн бери ооруп, нары барып бери келип атам да. Бир нече караганга илажым жок болду. Абдувалжан укам, шундай экен да карайсы, илай берип, кыжалат болдум да. Досторум өлүп атат, мен да ушинтемби деп. Шундай жашоо экен да кете берет экен. Шундай экен да. Аллах разы болсун, рахмат укам болуба. Бала чыккан адамдарың көр, ийгилик берсин ишиңе, окууларыңа, келинге, бала чыккан кыздарыңа баарына. Кудайым жакшылык берсин, рахмат. Атаганат. Орду толгус арман болду. Элимдин жүрөгүнө кайгы толду. Алдырып шума жалга калды элим. Чубагачы улуу инсан Жалиловду. Элим деп эл жүрөгүн дарылаган. Жүрөгү ыйман менен сугарылган. Асылдар арабыздан кетип жатат. Жоготуу оор болду, аттиң арман. Жаштарга акыл айтып сабак бердиң. Таза жол, арам жолго баспа дедиң. Миңдеген адамдарга акыл айтып, жаштарды ыйман жолго жетеледиң. Ажынын жолун улар жаштар чыгат. Улуу инсан кош эми эл унутпай. Түбөлүк жаткан жериң жайлуу болсун. Артыңда кыргыз элим дуа кылат. Кош бол, кыргыз элинин ыйман жартысы болгон улуу инсан. Чубагачы Жалилов. Чубагачыны ооруканалар кабыл албай койгонбу? Министрлик үн катты. Чубагачы Жалиловду улуттук госпиталь кабыл албай койгон деген маалымат чындыкка дал келбейт. Бул тууралуу Саламаттыкты сактоо министрлиги кабарлап, эл ичинде тарап жаткан маалыматтар боюнча түшүндүрмө берди. Эскерте кетсек, диний аалым түндө ооруканада үзүлгөн. Чубагачы Жалилов 10 июль күнү түнкү саат 12:00 улуттук госпиталдын неврология бөлүмүнө алып келинген. Эки тараптуу пневмония өрчүп, дем жетишсиздигинин 3-чү даражасы деген диагноз коюлган. Мындан сырткары бейтап кан диабетинен да жабыркап келген. Тилекке каршы реанимациялык аракеттерге карабастан саат түнкү 2:50 каза болуп калды. Оорукана кабыл албай койгон деген билдирүү чындыкка дал келбейт деп айтылат маалыматта. Экс муфтийдин сөөгү кичи мекени Базар Коргон районунун Баймундуз айылында жерге берилери айтылды. Булак Спутник. Досторум өлүп жатат. Мен дагы ушундай болому деп ойлоп атам. Чубак Жалиловдун ооруп жаткан учурдагы сөздөрү интернетке тарады. Бүгүн түндө каза болгон белгилүү дин аалымы Чубак Жалиловдун ооруп жаткан учурда айткан сөздөрү интернетке тарады. Анда маркум 10-12 күндөн бери ооруп жатканын, кете окуганга алы жок экенин, жана тааныштары өлүп жатканын, өзү дагы ушинтип өлүп каламы деп ыйлап жатып айтканын угууга болот. Эске салсак, маркум Чубак Жалилов кече 10 июлда оор абалда улуттук госпиталга жеткирилгени маалымдалган. Дин аалымы соңку ирет 4 июлда оңдоп түзөөдөн өткөн мечитти обсервация катары пайдаланууга берүүгө даяр экенин айткан эле. Кыргызстандын Россиядагы элчилигинде иштеген кызматкерлерге кол салып, кордоду деген шектүүлөр изделүүдө. Бул тууралуу элчиликтин маалымат кызматы кабарлады. Ага ылайык элчилик кызматкерлерине кыргыз жарандары мыйзамсыз иш-аракет жасап, кол салган, ден соолугуна коркунуч жараткан учурлар катталууда. Буга байланыштуу Россиянын Ички иштер министрлигинин Москва шаары боюнча башкы башкармалыгы элчилик өкүлдөрүнө кол салууга үндөгөн адамдарды аныктоо үчүн ыкчам тергөө иш-чараларын жүргүзүп жатат. Азыркы убакта Москва изилдөө борбору бул иш боюнча психологиялык жана лингвистикалык изилдөөлөрдү жүргүзүүдө. Экспертиза аяктагандан кийин өлкөнүн Ички иштер министрлигине караштуу башкы башкармалык Россия Федерациясынын жазык жана административдик мыйзамдарына ылайык жарандарды жоопкерчиликке тартуу боюнча чараларын көрөт деп айтылат билдирүүдө. Маалым болгондой, элчиликте иштегендерге Кыргызстанга кайтуу үчүн тизмеге кирбей калган жарандар тарабынан кол салуу жана башка мыйзамсыз иш-аракеттер көп каттала баштаган. Мындан улам элчилик дипломатиялык өлчүлүктүн имаратын бекемдөөнү ниет кылууда. Коомдук тартипти бузууга
багытталган ар кандай иш-аракеттер, коркутуулар, кемсинтүүлөр жана өкүлчүлүктүн кызматкерлерине карата башка мыйзамсыз аракеттерге жол берилбейт деп жазылат маалыматта. Кыргызстандын элчилиги бардык кыргыз жарандарын сабырдуулукка чакырып, аларга Россиянын ыргайсыз шаарларындагы консулдук канцелярияларында жүрүм-турум эрежелерин так сактоону эскертти. Булак Спутник кеч. Бишкекте дагы 3 күнүзгү стационар ачылды. Бул тууралуу мэриянын маалымат кызматы билдирди. Ага ылайык борборлор Ак Ордо, Ак Босого, Жаңконуштарында жана Аламүдүн бир кичи районунда иштеп жатат. Ак Босого Жаңконуштарындагы номер 81-чи мектептин имаратында 40 орун, Ак Ордодо номер 96-чи мектептин имаратында 30 орун даяр болду. Ал эми Аламүдүн бир кичи районунда номер 38-чи мектептин имаратына 50 кишиге ылайыкташкан орун бар. Бардыгында бейтаптарды кабыл алуу башталды деп айтылат билдирүүдө. Эске салсак, буга чейин калада 9 күнүзгү стационар ачылган. Анда медициналык жардам эртең мененки саат 8-ден кечки саат 8-ге чейин көрсөтүлөт. Булак Спутник эч. Нарын облусунун Актала районунда коронавирустан каза болгон маркумдардын сөөктөрү күчөтүлгөн санитардык тартипте жерге берилип жатат. Бул тууралуу аймактык кабарчыга Актала районунун баш мемхатиби Акылбек Эсаналиев билдирди. Анын айтымында хирург Кубанычбек Карагуловтун жаназасы Мүрзөдө окулду. Кырдаалга байланыштуу каза болгон маркумдардын сөөктөрү аз сандагы адамдардын катышуусунда жерге берилип жатат. Маркумдардын сөөктөрү күчөтүлгөн санитардык тартипте жерге берилүүдө. Бул боюнча жергиликтүү имамдар тарабынан дагы айылдарда түшүндүрүү иштери жүргүзүлгөн. Айыл тургундары баарын түшүнүү менен кабыл алышууда, деди баш имам хатип. Кыргызстандын ички иштер министрлигинин Орусиядагы өкүлчүлүгү жасалма кыргыз документтери менен жүргөн башка өлкөнүн жарандары аныкталганын маалымдады. Милициянын маалыматына ылайык, коңшу өлкөнүн 35 жаштагы жараны Орусияда жасалма кыргыз паспортун пайдаланып жүргөн. Борбор Азиядагы өлкөлөрдүн биринин 30 жаштагы жараны да кыргыз паспорту менен айдоочулук күбөлүгүн колдонуп жүргөнү аныкталды. Мындан сырткары Орусияда Жалал Абад облусунун 28 жаштагы тургуну жасалма айдоочулук күбөлүк, Баткен облусунун 48 жаштагы тургуну жасалма паспорт, Ош облусунун 28 жаштагы тургуну жасалма паспорт жана айдоочулук күбөлүк колдонуп жүргөнү аныкталган. Жогорудагы документтер Кыргызстанда расмий орган тарабынан берилген эмес. Милиция алар эмгек мигранттары экенин белгиледи. Учурда бул фактылар боюнча тергөө иштери жүрүп жатат. Кыргызстандын ички иштер министрлиги Орусиядагы эмгек мигранттарын документтерди расмий органдардан алууга чакырат. Жасалма документ менен кармалгандар жазага тартыларын эскертет. Ички иштер министрлигинин Орусиядагы өкүлчүлүгү жасалма документ документтер боюнча маалыматтарды +7 926 890 8700 телефон номуру аркылуу кабарлап коюуну суранат. Социалдык тармактарда Кыргызстандын документтерин жасап берүүнү сунуш кылган жарнамалар арбын кездешет. Адистер документтерди жасоо акыркы учурларда күч алганын белгилеп келишет. Ош шаарынын Тилекке Баатыр көчөсүндөгү номер 18-чи үйдүн жатыры жана 3 бөлмөсү толук өрттөнүп кетти. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинен билдиришти. Маалыматка ылайык, куткаруучуларга 10-июль күнү саат 22:00 өрт тууралуу маалымат келип түшкөн. Өрт өчүрүүчүлөр саат 22:08 өрт болгон жерге жетип, өрт саат 22:19 чектөөгө алынган, саат 23:25 өрт толук өчүрүлгөн. Тилекке Баатыр көчөсүндө жайгашкан турак үйүнөн өрт чыккандыгы тууралуу маалымат келген. Өрттү өчүрүүгө саат 22:00 Ош шаардык номер 13 өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан бир бөлүм саат 22:03 Ош шаардык номер 85 өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан бир бөлүм жалпы 2 бөлүм тартылган. Турак үйдүн чатыры 3 бөлмөсү толук күйгөн. Өрттүн себеби такталууда деп айтылат маалыматта. Булак Турмуш. Бүгүнкү күндө Талаш шаарында дарыканаларда кезек күткөндөр көп. Бул тууралуу аймактык кабарчы билдирди. Дарыканаларга бетқап менен 1-2 киши гана киргизилип, колдоруна антисептик чачылууда. Ар бир дарыканалардын сыртында 10 ашык жарандар кезек күтүшүүдө. Учурда Төп районунда жайлоодо бейнин сөтүн ичип дарылануунун мезгили. Жергиликтүү жашоочулар жайлоодогу жерлерди ижарага алып, бейкармап конокторго кызмат көрсөтүп келишет. Райондук мамлекеттик администрациянын, Төп райондук токой чарбасынын жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин райондогу бөлүмүнүн кызматкерлери Каркыра жайлоосундагы ижарачыларды кыдырып, санитардык карантиндик эрежелерди сактоо боюнча түшүндүрүү иштерин жүргүзүштү. Төп районунун акиминин биринчи орун басары Данияр Сатаров билдиргендей, Ысык Көл облусунда туристтик сезонду көрүнүн талаптарын сактоо жолдору тааныштырылып, андагы 11 талап аткарылбаса, мыйзам чегинде жоопко тартылары эскертилди. Булак Турмуш.